Şöyle bir kelip koyup oysa, canekte koyuç. Kara. Ha. Şöyle bir kelip bir paradan karap koyup oysa, parançı bardak. Jana 80-nji yıl, 90-nji yıllardagı boydan eken da bu gerçi. Erteň azırak basa horozo da erteň. 1 saat bolat. Ballar kıynalıp kalbasın. O moğunu algıla. Tetigi burçtan başlap. O bu moğlarda algıla. Taktap körgüle şeyimi olsa şu burçtan başta açayla. Burçtan başta fasattan oңдоп gelip. Allah. Şu joldu şoňoýtmasa bolboýdy. Tak, moğum ne olgan kamok? Ya. Bul. Köpten beri var. Yalnız alış gerekti. Algıla, uyat emes var. No, joldu karaş gerek eken bizde jolduçu. Kanday kısak bolat joldu? Kadastr, adilet. Mon, gosaksın karagılaçı. Yakakta çeyin eken. Bir kasımda üydün sorumundan bolsa gerek barak dileçi. Buna bak, köçönün bağı olsa gerek diyeyim de. Buna baktar bardık. Köçönün bağı oluşu mümkün de evi olsa jıldırıp durup niyat açış gerek boldu atam. Sonra kılıp baktardı gülleri tigişiyoruz gerekti. Buna kara. Buna üydün sorumundan ketken bir diyeyim de. Burada gördün mü buna? Buna polun bonça zahvat bu diyeyim de. Karap, şuna bana bugün berip koyuşu. Tak, buna ne olgan eme? Kızılga salma. Ya. Buna bir azilini hoş gereken ha? Naruşoyne bası var mı? Tak, buna jerge bir bak gül tiksin anda. Tak, buna garajlarça. Ha. Aldattılar. Ha, хорошо, вообще 70-nji yılga 70-nji yıl koyulgan garajlarda bular bardygy çıkara. Ha, polnusda alma doğru açış gerek eken kara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 garaj var eken. O sapşyl köçüge çıkıp alıptır kara, üy kılıp. Ya bu sapşyl letni çarpay olup kaldı kara. Aldırыңыз. Tapşırmanız ben pol onların aldırıp otalım. Moğum ne olgan eme kara? Moğum karаңыз. Barga şu aldırıp durup ofisi bayağı garaj var go. Şunda grup yapıyorsak. Karama olardı. Sever baş. Aldırırlar. Olmuş. Açıkla. Pol aldırıp. Yol açılıp. Usta derevizler var. Mo baktardağı Gereksizlerini aldırırız. bu tap koyuklu. Tak, moğuç tozu çıkıp kettir ha. Selamun aleyküm. Moğuçu. Ya. Burada pızlı da durar. Eğer aldı. Aldırırlar koyuklar çıkıp jol. Katardı polun aldı şeydi. Poluna, mo katarda aldırırlar polun sıkıra. Karam, o şişili uyattı. Şahırın sentri olsa. Karakam o. Burada öyle 80-nji yıl, 90-nji yıllardagı boydan eken de bu gerçi. Bunlar çok vızıldaşıp bir kamak kaldıra buraya gelip çok açık. Aldırırlar. Polun. Arızdanat. Üydün soruna çeyin açıkla. Bize de transformat. Buna kara. Bu yaktan şişili tosu alıptır. Moyka çeyin açıkla. Buna gördünüz mü buna? Moyka çeyin açıkla. Polunu istiyor buna. Plaşatka değilsin, trotpa plaşatka. Buna moyka çeyin poluma doğrularda açıkla. Makul mu? İşte polunu tazalap doğumda açıkla kara. Garaj eşitime kalmasın. Buna gördün mü? Buna pristroykarına. Bunlar mıyzamsız bu? Ya. Zilyon zonunda turat da tura. Ha? Ya. Karamla. Polumla üydüğünde sorun açacağım. Polum tazalarla. Algıla bunu böyle. Ha işte. Polunu tazalaş gerek bunu. Hiç. Cenab-ı Balin sana bir kirip körüp koşa. Dakan zıp meyirgeyi bastırıp balin sen şi körüp koyuluçu. Değil.
Ya. Kaysanı? Ооба. Мына да канса кетиш керек экен. Ооба, наркы бете да канса. Мына кара. Мына. Мына көрдүңүзбү? Мына үйдүн стору. Мына пол да канса эте чейин эки беттен тазалашыбыз керек экен. Моларды алыш керек, кара. Бардак мына полный бардак, кара. Ол жер тазалагыла эме. Хорошо, полный. А, Тиги жол болуп чыгат да. Жол бар, альтернатив жол. жол ачыкпы? Ак жол ачса болот, бирок тарыраак. Ол жер чоңойтуп кара мынаны. Ой, бардак. Ушер бир келип койбойсузбу? Жанекти койчу, кара. Ha. Ушер бир келип бир парадан карап койбойсузбу? Караңчы, бардак. Моң караң. Базарчы. Жол апшыча. Жөйм алыш керек да, апшыйды осы да алыш керек да, тазалап бир опулы кыш керек. Эми бечара болгон мен кичине оңдосун да. Мына чоң жол бар экен, качып койбойлук ушуну балдар ай. Я. Ооба. Ооба, мына жолду ачып аспаса болбойт. Мына сонун жол бар экен да. Асфальтты басып, жолду ачып, тротуар менен кылып коелу, болду, мына бүттү. Мына да чыгып кетиптир, көрдүңбү? Мына. Вон, я. Бул парк. Разак парк. Biz уже yemeğe çıkıp kaldık ha? Razak. Алдындайна кирип кетебиз. Так. Так, значит, мына жерди балдар. Мына жерди полный, мына рядты алыш керек экен. Көрдүңөрбү? Так. 1, 2, 3 эмени алып туруп, уш жерде эме, Самрек Башевич, мода констатация чейин алгыла дагы, алып туруп, мону жол кылайлык. Тротуарды коюп, керек болсо зеленый зона коюп, до констатация чейин жол кылачып койлу. Түшүндүңүзбү? Сиз на особый контроль возьмите мынаны. Мына кенен жол бар экен, баардык кичинекей узкий жолго. Жол начар экен, ошон чыкпайт экен да. Мына көрдүңүзбү? Мына. Ушу до конца алынса болот экен, өзү ачылып калат экен бул жерчи. Ооба. Кара бүт мусор, слякоть. Детский площадканы эмес бердик. Ооба. Детский площадка мындай соң ограждение кылып коелу. Аллея кылып коелук. Мейлиби? Полный алдыргыла мына. Тет жактан баштап полный алгыла. Ооба, полностью. Так, эме ким? Азамат Каныбек, сизчи ушу жолду тети ооба. Ушу жолду эгер керек болсо парктан да кичине 1 метр жылайлык. Ошо сонун бир жол кылып, двухсторонний эки полоса жол кылып туруп, ар жагында тротуары менен, ар жагында сквери менен чызып бериңиз. Чызып, Темирбек Павлович, сиз лично на контроль аласыз. Түшүндүңүзбү? Лично на контроль. Особый контроль. Пожалуйста, ушул жерде оңдоп коелучу. Жол расширение болот. Эмес лотокту тротуары менен коюп коелу. В общем, шикарный болуп калды экен. Чоң жол болуп. Ооба. Керек болсо паркты 1 метр жылдырып койсо деле болот экен эми. Айла жок эми. Мону да алыш керек экен. Көрдүңбү, мына уже заброшенный болуп калыптыр. Мына эмени Замир Паш, көрдүңүзбү? Заброшенный экен. Тетиги бул өзү пристройка экен, кара. Мына. Мына сору менен жол, мына көрдүңүзбү мына? Мына пристройка, мына. Мына жаңы кирпич турат, мына эски. Мына көрүнө турбайбы? Мына жаңы эски кирпич, ушу сорун алып туруп, как раз жолго кошобуз. Так, молат барды, мусорларды алгыла. Onu alıp как раз жолго кенен болуп калат жолчу. Мына карачы, уят эле, ой кара мына. Даже айылда жок ушундай жерлерчи, кара. Айылда жок ушундай жерлерчи. Мону дагы тетиги үйдүн соруна чейин алып, жолго кошобуз. Канча 100 метр чыгабы, жеке? 100 метр жолду өзүбүз эле салып коебуз. Мына бул үйдүн арт жагыбы? Ну тем более үйдүн арт жагы болсо, мына эшикти жапташ керек экен, туурабы?
Ооба. Мону bir такташ керек экенде, мне кажется, мына биздин жер, мынаучу. Муниципалитеттин жери. Ушу жолчу мону дайкан салса вообще сонун болгуда экен да. Порядок болуп. Эгер bir жол полоса түшсө кандай болот? Замирбек Башевич, буяка чейин жылып калабыз ба? Ол жерге чейин жылабыз да. Эгер бир полоса түшсө. Я. Бир полоса берек кошулса, ушу Батыркы чейин келет. Бирок азырчы, Сырмач, бул жака эмес, биз нар жака дагы неме жасасак болот. Көбүрөөк. Биз нар жака көбүрөөк себеби ана үйлөрдүн сторона чейин үзөбүз. Мына пристройкаларды алып туруп элечи, эгер бул жака тийишпели десек, эгер нар жака да кеңейтип жасасак. Буяка тийишпесек жакшы болот деп өзү чакыра. Порядок экен. Тийишпели десек, биз нар жака кеңейтсек болот. Жакшы болот. Мону алыш керек бирок Буларды бар. алыш керек бирок. Полный алыш керек. Бул жеке менчикпи булар? Азамат Кадырович, эгер жеке менчик боло турган болсо, мону бир рядка келтирип, туруп, мону бардак кылып единый код кылыш керек. Мына кара, либо мына стор менен кетсин, мына кара. Мына менен, Ооба. Мына стор менен кетсин да, могу бүт бардактарды алсын. Моларды алсын, кара. Главврач айткыла. Моларды алдырсын да, мону бүт до конца, могу пристройка көрдүңбү алар бардыгына. Мына тротуар жок бизде. Ооба. Тротуар жок. Тротуардын энин алгыла дагы. Кара мына бүт ма чыгып кеткен да мына. Госактын отургузса канан. Ооба, госакт мына жылдыргыла мына аркагачы 1,5 метр жылсын дагы единый облик кылсын. Мына кара мына козырёкторду. Бирок чыгып алган, Чыккан булар. Ооба. Булар явно чыккан, буларчы мына. Булар возможно мына решетка менен бирдей сторучу мына. Мына. Көрдүңбү? Мынакей. Ооба. Я. Ооба. Азыр мына решетканы жылдырабыз ичкериге. Жок, жылдыбай эле койчу. Нар жактан келели. Нар жактан. Ооба. Анда единый. Жок, мына жылсын арка 1 метр жылсын боларчы. 1 метр нар жак менен келсин да, мына кара бүт бар единый облик кылып бергиле. Мына мо стор менен кетиш керек да, я. Ушу стор менен кетет. Ушу стор менен кетиш керек. Даже госакция болгон мезгилде деле порядок кылыш керек да, кара. Бар да уят эмеспи? Карап чыгылчы. Ооба. Я. Ооба, бул жагындагы мыналарды козырёктордун бардыгын алып, мына карачы 80-90 жылга камактар малары. Ошол эле ойдон экен, кара мына. Тетти мына көрдүңбү стор? Үйдүн стор көрүнүп жатат. Я. Мына этаждан стор көрүнүп жатат. Жазым ел көрүп коюнчу мен. Мына көрдүңбү мына? Мына үйдүн стору көрдүң? Ушуну алдырыш керек мына, көрдүңбү мына? Үйдүн эмесин ачып коюш керек да. Нар жактан деле бардыгы эле. Мына жерде 2-3 эле документ бар. Калгандары временный эле. Да? Себеби өткөндө сатылгандарын көрдүм, 1-2 эле экен да. Ошолорун карап тактап бер дагы, эгер документ жок болсо лучше снести. Документтери болсо анда билбейм кандай кылабыз. Кандай кылабыз? Биринин акырына турат го. Я. Акырына турат го. Ай. Ошол жер башта детский сылоо экен, нар жагы аптека экен. Ошо экөөнү көрдүм, сатылгандарын, калгандары жок. Аны документ тактап бериңиз анда. Документтерди тактап бериңиз дагы. Мына жолду срочно расширение кылбаса болбойт экен да. Бир полоса коюш керек экен да. Нар жактан, бер жактан жылдырса кадат дейм, мына жерде. Ошо бир полоса тротуар менен. Я. Ооба, ошон карагыла. Могу совсем чыгып кеткен эмеспи? Я. Мына расширение болгон экен, а? Болгон, расширение кылган. Биягында жок, а, деме? Жок бул жагын жок көрүп. Я. Азыр могул жакты көрүп коелу, мына өтөбүзбү? Ооба. Ооба. Бияк көрүп коелу. Заказ ойлойт, бул жакта өтө деле оршуду жер жок эле да. Болсо Жокпу? Жок. Тиле баягы скос болуп алынып, Ооба, бул тазаланып бүткөн, туурабы? Могу көчөчү. ушул көчөнү бир көрүп барам, Ушу көчө менен ылдый түшөбүзбү? Ылдый нар жака. түздө немеге кетет, ош көчөтөн чыгат. Ооба.
Так, mo park ha? Parkın. Так, moça. Bu şu. Все bu zilyon zonu çıkıp gitti bu совсем öyle. Ha. Çıkıp aldı. Aa, bu nizakon, хорошо, aldırırlar şunu çıkar. Baştan bulacak. Mon storuna çeyin aldırırlar eme, kim? Bayşuç, mon storuna çeyin aldırırlar, gördün mü? Arka zdayna tura turad. Ova, monu büt aldırıp, o yerde paradak navut eşkiri ekende. Ha, Уже alındı gelip kaldı. O жерде алсак эле уже Так. жер ачылат. ben tokoç meydi, yemeğe kayrılsanız Nursultan'a. Бир келдик шал. Ova, bak beret, köçöt beret, gül beret ekesinger, makul mu? Tak, bunu da alıp salgıla. Bunu alıp sal bir bak bolot da. Ha, Gece grubun üyüydü. sen tapaya koyduk, kay ketip kal. Ha, Cananlı aldı, bu cananlı aldı. Can yakası oturlar. bu dokumenti var mı yok mu? Ha. Bu dokumenti var mı yok mu? Var var. Ya, Var. ruhsatçısı var mı? Kusakçısı. Bir karagan bu da. Aha. Az oşku çöğü ettik mi? Сол жерде бир жер тапты. Азалаш дедим эле го. Ha, Ал жерди көрүп өтөйлү ошол кушта. böyle. 20 сотук жер. Mastorunun başta dokumenti çok gördün mü da? Zelion da o. Takan saymetkili. Uşu köçöğünü raşirine kış kiregen ha? Takansa başta ayaklar. Ha. Kasımбекова параллель. Ha. Kasımбекова параллель. Oo. Бирок былтыр деме болгондо жеңиш. Kança çıkat deme. Bölme 4. Şunu jasaş kiregemiz kara. Ya. O атерме өткөрдү. Tak, mo kaziroktu aldırgıla. Tak, mo aldırgıla, mo dükkanı aldırgıla. Kara zilyon zonda turat. Hemşire gerek sağlamaz mı? Kardeş, jaspa. Ben bundan aytıp koyun döndüm. Bu yerde 2 metre çukurda. Bu yerde hemen Tripatras'tan neme sötkönde. Hayır. Buna yerde neme olup buna cıvıt ketken. Bu yerde su getip neme ketken. Высоковольтный linya. Ay. Ana buna çukurda. Burun Karasu rayonunda olganda bu yerde bir de koyulacak. Maşine adamlar düşük ketkende. Ay. Adam bu yerden çıkmayla buna çukur içine bir toz kıldırıp koyanda. O şu anda kançanın öğresiyle düş. De kütüp attım öyle. Aa. Ana munisipalinde benim dolgor tuzu koymamız. Bak nemesi neme. Ha. Bu sizdeki mi? He. Bu işleyerek geçiyor. Neme oldu. Yok rezil çukur. Bırak raşiren olarak sakal. Raşiren yol salavuz. O buna Tripatras'tan nemesi varken de. Cıldıravuz tepetler sana. Aa. Cıldıravuz. Tak, значит, жігіттер, ушуну, ушуну. Ve yazılıp durasın o step. Колду жастык. Ол жака 5 минут. Uşu joldu, neme, Zamirek Başiç. Uşu joldu jasasız kereken ha? Ha? Ушул астана жакшы жол. Касымбекова пара. Janağı qaysı jolda aytdım sizge tetekte? Janağı 100 metre degen. Жеңишмес. Ошол кыска эле жолдо, ошол жолду могул жака эле урбайлыбы? Ал жер кыска эле жол. Kıska ele. Yok, alda gerek, alda. Az çıktık o. Kaç köçeli oşol? Азак Салиева. Dolun ortasında. Jazdın mı sen? Jaz. Monda jazdın mı? Jaz. Şunu casas gelsin. Aa, iki önteng jasa. Otur жақсы. İki önteng jasa. O şarın sırtına propkаны alып çıkar. Aa. Так, mollar da тазалабайсыз ба? Тазалаттан полный ушулар кече мусор чыкты. Могул жакты тазалаттып карасаңыз, Ha. могул жер полный мусор эле. Баягы 20 сотук жерде сизге жөнөттүм го. Ay. Ушул жерден баштап анан могул үйдүн немесин алып берсе бизге мыйзамдуулугун. Бул жерде келишеби анда. Расширение. Bizge arız, gece arız yaz. Комиссияны алмашқанбыз. Takmet kergeli. Өздөрүнө Komisyada karap. Хорошо, хорошо. Bu zaborunu da aldırıp oğla. алдырып атат. O üydün soruna şeyini açıp bakar mı? Traktörün ümmet kilo alıptır. Bu dakan saldırıp oğla. Akıllı? О, жазуу эскертүү берип буларга. Kara, bu yağını raşirin olsa dile bulatken. Kara mı? O. Traktörün koşup. Tak, bu doğallar için. Полный көпкө берип. Ha. Көпкө берип кетет. Bu jaka bir Nurbek Azamat Civeş kereken de.
Bu kajirovni algıla. Buna kaşalarını algıla. Tak eme Adilet. Dokument tekşirirten jol meşede turgan bolsa предписание бергиле. Şunları Kança kilometre dediniz? 1 kilometre mi? 1.400. Buruk. Ya. Bu öte son koşuyor ne? Ya. Eng чоң көчөк ушунчу. Ең чоң Топка маселесинде. bu prospekt ekan da. Prospekt ekan bu жер. Карашу, бул жагын ол жерге чейин бизге карашы шаарчы. Ay. Анан кечатер менен полный кошулду булар. Ay. Жерден Салиева 48 забыл деген лицейский домдор бар. 2010 жыл патер беришилер. Bu kaç köç olup kaldı şunda? Бул Ал Хаким көчөсү. Ha, Ал Хаким. Al Hakim. Эски. Эдеп после эскинин басын. Ha. Bu kaşasını alat da. Ha. Nar bu kaşan deme Orunbek. Bu kaşasını arka cıldıtıp koy. Tegemen üydü domlu soruyla cıldıtıp koy. Tak. Bu da çıkıp gitti Kazirogo. Ya. Баа жолдо отургузганда айтабыз. Bu çıkıp gitti Kazirogo deyim. Kısaltı da teyteye çiğim kısaltı. Assalamu alaikum. Aceke qanday yaxshi desa yaxshi boshqa tish bu namozlar qabul bo'lsin. Assalomu aceke qanday yaxshilar, aceke qanday yaxshilar, qanday yaxshilar, qizlar. Boshqa tinch bu, qiynalmaydasizlar bu. Namozlar qabul bo'lsin. Qana amin. Allohu akbar. Qizlar ustida yaxshi. Tak, buni avtorasipenin ko'chalarida qarab ketkilar, sirazichi. Buna kaşaları alınsın, içkeriye girilsin. Düşünün ki, tete kaziloktor alınsın, içkeriye girilsin. Dakansa bütün avtorasipenin koşularda qarab ketkilar. Çekerek baldar, çekerek. Çekerek baldar. Bu da xavsiyetin uz cevap olur da. Tak, buna konteynerde algıla. Bunlar ne yetip, ne koyup olğamız yolun boyuna. Kim ruhsat verdi bunu? Çekerek çıkıp ağla baldar, çekerek. Bu konteynerde aytam. Ya. Bu временный контейнер. Ha. Algıla, algıla. Algıla. Dastan. Bu dastan sen. Assalomu alaykum. Aleyküm. Qanday sajıga? Yaxshimisiz? O'zingiz qanday? Demdishmi, boshqa tishmi? Assalomu alaykum. Yaxshilar ishda yaxshi, boshqa tishmi? Rahmat o'zingiz. Yaxshi. Ana shu ko'cha bor o'n yerda. Hey. Bunaqa kelgan o'n yerda. Hey. Konteyner yopiladi. Hey. Ana shuni bir ko'rib berib qo'ying. Bu jurim. Jurim. Ha. Bir odam o'tsa bir mashina o'tsa bir odam turibay. Ha. Juring acaba, ko'rsating. Tak. Ha. Bu polni chiqqan olarchi. Yeme. Bir dokumentini ko'rib beringizchi. Ha? Ne kassa so'r narxi deyim da. Ya. So'r arxiv deyim da. Ava. Tetiga domchi. Dakansa tetesha bosib qo'yilchi. Ya. Uy varata girişke ekan. Ava. Molar явно chiqib. Molar явно chiqib oldi. Tura qara. Shunday ekan, dakansiz. Yo'q, molar yerda qara. Mal gilat kerak. Ha. 3 metr gilat bor. Ava. Bunlar gilat. Ha. Bak sizin götürüp sor nereden çıkartsın? Bunu nereden koş. O şunu bir qarab qo'yinglar ko'chani, dema. Qarab, ular явно chiqib ketgan, ko'rdingmi buni? Ular chiqqan bajava? Chiqib ketgan. Ha? Все, хорошо. Ana ham qarab o'rtagan. Ha, buni hozir bor dakansa qaraymiz. Narjaga keng ekan. Ha. Ha, tet yoqdan chiqqan Turbayev, ha? Ha.
Ha, mına gördün mü? Şu жерге чейин экен. Ава. Ава. Mına store gördün mü? Mına store. Tetmeyekten başlar eken de bunu. Azamat iş gördünüz mü bunu? Moziden başla. O şu başlam dakansa tet hazır demege. Жолго чейин карап койгула, документтерди күтөп. Макул? Тетлерден бир карап койгула. Всё, хорошо. Болду, ажаба жакшы. Түшүндүк. Балдар карайт, баптыр. Документтерин такта бересиз. Сиз кадастр документтерин такта бересиз. Так. Просто предписание берип койгула. Эртең орозо. Бузбагыла моончу. Коммерческий объект болсо ал маселе жок. Мону жилой үйлөрдү бузбагыла предписание берип, жазып, 1 ай срок орозо бүткөнгө чейин акырын бузуп алып коет. Анан уже 1 ай буларга достаточно срок. Бузуп акырын көчүп алат. Көчүп алышат. Макулбу? Мода тетик стордон чыгыптыр. Ал хаким. Мына стордон кара мына. Замирбаш көрдүңүзбү муну? Кадамдагыч канча чыккан? 6 метр. Так, сиз техникаларды берип атасызбы? Бүгүн да бересиз. 3 күн калат. Ооба. Бериңиз, техникаларды бериңиз. Сизде эчесе мен привлекать этпей атам. Запас кармапчы. Үйгө чейин ала бергиле муну, кара. Бу тетиги аркаңкы эмес турат го мына, кара. Ana moğolları alıp koğulaş, bunu koybolsunçu tandırdı. Ava. Şu moğollarda jakşına gayra kılıp, savremenli kılıp tandır kılsın. Alıp koğulam lan tandırdı çi. Bu şu koşunun jasaş gereken ha. Ava. Sonra prospekt buladıken de bulçu. Kaşlarını aldırttınız mı? Ya. Kaşalarını aldırttınız mı diye. Köller gelip ziyaret ettiğimiz zaman özleri kızıklar olacak. Bu köşenin adamları için. Fırat var yok. Barış çekip buzduk otağız. Bu yerde asfalt basfasa olup etken. Son bolatken asfalt basıp koysamoyağa. Eski emesi uşul eken de ha? Ya. Erten azırak basağız. Horozo da erten. 1 saat bulut. Ballar kıynalıp kalmasın. Mağara, ahvallı. Yok, kim bir işxana olacak? İşxana olgan eken bu jakta plastik çıkarışat eken. Bunu buzduramiz. Oho. Bak, cekemençik. Modelde kişine parat kalış gereken ha. Ya. Jo, moğonu ço, siz emetpeyiz be. Bu yerde sek var eken, karam nerede akşanı narmayın tavşat eken. Paratası toңдоп koyuyor bu. Ya, asakal. Oldu şimdi. Так, sizge bugün qaysı gün? Cuma. Cuma, subota bazar, понедельник жаңы барата koyun. Bu da освещениесі ben. Düşündünüz mü? Asqar. Жазып koy, mağa video atчет taştaysın. Düşündünüz ha? Havamdan qarabasın, uyat ele de buna. Şu yerде iştegende de aytsanız da koyup koydu, özürçü. İştegende de aytsanız da koyup koydu, özürçü. Так, moda çıkıp kettir ha? Moda çıkıp kettir. Ya. Ha. Ава, moda çıkıp kettir. Beşikti buna kaptal çıkıp kettir, gördünüz mü? Erten расширение kılır, meşe de çekerek ballar, çekerek. Bunu şu... Cuma günkü gana çıkışatlar. Başarılı turuşpay, tazda turar bu yer. Cuma pazar var. Bay meşitten çıkışıp ala turgan nümelerini arzan satışat. Böyle diykanlar özleri alıp gelip pazar bulmuyor. İftar pazarga ruhsat vermeydi.
Şunu jana жерге алып кирсе болбойбу? Жана бош эле экен го. Муну? Ha. Жок, булар турушпайт. Бүгүн эле жумага турушат, кайра жыйыштырып кетип калышат. Башка 5 күн жумага чейин турушпайт. Салам алейкум. Мында калыш керек экен, бурчу алынат да. Алынат. Ya. O, bu da жылат. Так. Мына контейнерди алгыла. Ошондо кайсы көчө очуп болуп калды бизде? Кече кыдырдык бар, кече өткөн көчөгө кошулат. Жок, түшүндүм, ош көчөгө кошулат. Ооба. Жок, көчөнүн аты эмне эле? Ал Хаким көчөсү. Ал Хаким. Азыр Ал Хаким көчөсү. Так, мола да алынат да. Полный китеп. Эскертүү берилген баргыч. Молдактагылар жабашташ. Молдага кетет. Бул жактар уже бузуп атат. Молодец. Жылыш керек. Жылат. Булар даяр турушат. Канча жыл десе жылып беребиз деп атышат. Сиз только эметип асфальт канча? 10 14 16 болот, а? 16 2 немесинен общий где-то 22 болот. Тротуары, автобус. Жок, көп кирип кетпесин эме. Бема. Көп киргизбейбиз. Минимальный расход менен. Элге дагы жагыр болбош керек да. Элге дагы кыйын болбош керек балдар. Бул алам деди, бул. Айттыңызбы? Ооба. Ала турган болду. Бул айырга өзүбүз эле кылабыз, а? Өзүбүз эле барабыз да. Айырга. Архитектура керек. Так. Кече полный көчөнө үткөнбүз. Бул кече бастык, а буну? Так, эми урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейтибиз бүттү. Саат канча болуп калды? 7:30. 1 саат 40 мүнөт бастык. Жогодо көрүлгөн объекттердин баардыгын урматтуу жетекчилер өзүңөргө жазып алдыңар. Особенно Азамат Кандыбек, сиздин жумушуңуз көп. Адилет, кадастр, сиздин жумушуңуз көп. Все от вас зависит. Так, анан урматтуу жетекчилер, бир маселе. Могу жердеги снос иштери боюнча, жанагындай жашап аткан жыл массивтерге жөн эле предписание берип койгула. 1 айга предписание берип койгула. Орозо ичи. Эми орозо тийбей эле коелу, уят болот. Предписание берип, орозо ичи тийилбейт деп жазып, бирок күндө-күн алыс келип, кабар алып, мындай түшүндүрүштөрүн эскертип турасыңар, макулбу? Кечеги иш план боюнча, могу жер боюнча иш болуп атабы? Ош көчө боюнча. Мына Ош көчө, мына Ал Хаким көчө дедиңизби? Ал Хаким көчөнү мына баш этек чызып бериңиз. Акырын балдар иштей берсин. Мектептин алдын бүгүн чызып берсеңиз, 3 күн предписание бергиле, суббота, базар, панден, вторниктен баштап уже акырын демонтаж кылса боло берет. Булар баары красный линияда отурушат. Туурабы? Я. Ооба. Все, башканда бүгүн жуунуп тараны жумушка эртеңден баштап кудай калса азыраак басабыз. Көрүп 40 мүнөт 1 саат басабыз болот. Акырын орозодон баштап кичи разминка дагы болот. Хорошо? Кана ажеке? Омне ушу баштаган иштерибиз ийгилик болсун, келе жаткан шоруз айлар жакшы күндөрдөн болсун, эл журтубуз аман болсун, шаарыбыз өнүгөсүн. Аллаху акбар, рахмат жок.